Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Адаттагыдай эле сиздер менен Автосончо Корея. Мына бүгүнкү чыгышта бизге дагы Chevrolet Spark. Өткөндө бирде чыгардым эле, өтө спросто катуу, көп элдер сурашты. Мына бүгүн дагы Chevrolet Spark 1.6 объемдо дизель, 2020-21 жылкы, мокрый асфальт цветте. Машинанын абалы өтө жакшы. Кимде ким кызыккандар болсо, ушул видеону толук көрүңүздөр. Бул Түштүк Кореядан тартып жатам, туугандар. Сразу эле Кореяда баасын айта кетейин, туугандар: 4600 доллар, туугандар. 4000, Кореяда баасы турушу 4600 доллар. Өзүңүздөр жүктөп кетсеңиздер болот, кааласаңыздар, биз жүктөп беребиз. Ошол, туугандар, биз сире обзор кылып көрсөтөйүн. Комплектациясы өтө жакшы комплектациялардан болот, туугандар. Өтө Кыргызстанга ыңгайлуу машина экен, өтө мягкий экен, өзүм айдап көрдүм. Дөңгөлөктөрү чоңдугу да өтө жакшы экен. Spark Монингке караганда ошонун эле баасы болуп атат, туугандар. Бирок могуну эле мен сунуштамакчымын. Ошонун бул бийиктиги да бизге яма саман да сезбейт экен. Дөңгөлөктүн чоңдугу, бийиктиги бизге өтө сонун дал келет экен. Көлөмү да бизде, кыргыздар, билесиздер го, кичине курсактуу, эме, чоң адамдар, эмелер көбүнчө семьялуу эме болсо. Кожаный салон да, бүт эле бүт. Ичи кенен, Фиттен, Монингде Спарктай болуп кысылбайсыздар. Чоң адамдар дагы, аял затына да алып берсеңиздер болот экен, өтө сонун экен. Артында багаж, коляска, семья, продукта, тойдон кайтканда кешик мешик бүт жакты кыйналбай, бешик сешик, пияз, көмүр полный батат. Муну да жаткырсаңыздар болот экен. Бул жактар чыгат. Спальня чоң, сонун спальня болот. Алыс жолго да сонун экен. 1.6 турбина, полный заводской. Бул жакта пломбалар турат, туугандар, мына бүт заводской. Задний камера бар экен. Мокрый асфальт, Тракс 1.6 дизель, туугандар, өтө экономичный, туугандар. 4, анан 5 ичет экен да, 4-5, где-то ушунун аралыгында ичет экен. Объем 1.6, өтө сонун машина экен, комплектацияда сонун экен. Мына бул жагында көрүп турасыздар, дополнительный поворотник, зеркало да бар экен, бесключевой доступ, туугандар. Эшикти ачканда эле бисмилля, полный электропакет. Зеркалода бул жактан бассаңыз, центр замок, ручкалары бар экен. Мына, туугандар, бул жагында бир сыйра жууп, пакет салып койдук. Кожаный, кожалары өтө жакшы, таза бойдон турат. Мына пакет жаман болбосун деп алып, бул жакта фараларды күйгүзүп, освещенияны көтөрүп азайткан эме эле. Бесключевой доступ, старт стоп мына көрүп турасыздар, монитор. Бул жагында голосовое управление, круиз контроль, подогрев руль полный бар экен. Мына подогрев сиденья водительский, пассажирский, кондиционер, печка, монитор. Дагы эмне керек? Хайпес күзгү бар экен, видеорегистраторлор бар экен, освещение бар экен бул жагында. Бул жагында деле кожанын состояниясы өтө жаңы. Мына пакетти бир сыйра салып койдум. Машинанын состояниясы өтө сонун экен, туугандар. Азыр биз сизде пробеги 150 000. Азыр бир сыйра моторду көрсөтөйүн. Бул жагында USBлер дагы бар экен, мына, туугандар, USB. Так, моторун деле бир сыйра көрсөтүп коеюн ачып. Так, мотору деле абалы жакшы. Моторунун абалы өтө жакшы экен. Моторлордун абалдары, бул жакта болттары буралбаптыр. Мына 1.6 объем, 1.6 дизель. Мына өтө экономичный машина издегендер болсо, көрүңүздөр. Машина жүрүп турат, машина жакшы, полный. Ушул жеринде чийилгени бар экен. Мына могул жерде кичине бир өзүңүздөр эме кылып, полировка кыласыздарбы, бирдемке кылып кетирип алсаңыздар болот го дейм. Ошо бул жагында деле көрсөтөйүн. Машина акчасына жараша сонун экен, туугандар. Мына бул жеринде дагы кичине вмятина бар экен, ушул жерин эме кылып кеткен экен. Ошол мына машинаны көрүп турасыздар, бир сыйра дөңгөлөктөрүнө арткы. Так, машинаны өчүрөлү, бул жактарын көрсөтөйүн, а то видеого жакшы угулбай калбасын деп өчүрүп атам. Мына бул жакта дөңгөлөктөр размери где-то бир 15 же 16 болуш керек, туугандар. А, 16 экен, мына 16. Кыргызстанга өтө ыңгайлуу 16 дөңгөлөк, широкий, бийик. Астын бийиктигин деле көрсөтөйүн бир сыйра. Мына бийиктигин караңыздар. Астында бийиктиктери өтө сонун. Машина спальныйде, тиеде спальныйсы деле кылып алсаңыздар болот. Бул жактарын жатка, буну бир сире айтып кеттим окшойт. Бул жакта бир, эки, үч, төрт, төрт подстаканниктери бар экен. Бул жагында эмне экен? Охо, бул жакта эме турай, молодец. Бул жака эме 160 ваттык эме бар окшойт, эме точка бар экен, точка жасап коюптур, молодец. Зарядка сайсаңыздар болот экен. Мына, өтө ыңгайлуу. Айыл жерге, шаарга деле, парковкаларга, эмелерге айдаганга өтө жакшы машина экен. Болгону ушул жеринде кичинекей эмеси бар экен. Машинанын бир сыйра моторун деле көрсөтүп ачып койдум. Мына, ким керек болсо, ушул кызыккандар болсо, чалсаңыздар болот. Сиздерге ушундай жакшы, арзан машинелерди таап бергенге аракет кылабыз. Мына, мокрый асфальт цветте. Дагы бир сыйра айтайын, туугандар, Кореяда баасы 4600 доллар. Ким кызыккандар болсо, чалыңыздар. Жана кааласаңыздар, биз сонун татынакай кылып жүктөп жеткирип беребиз. Кааласаңыздар, өзүңүздөр жүктөп кетсеңиздер болот. Сиздер менен Автосанча Корея. Чалыңыздар, жазыңыздар.